Күн сайын өзүңүзгө арналган убактыңыз болсун. Ал убакытта ночной прогулка дейсизби, ал убакытта асырдан кийинки убакыт дейсизби, кайсыл учур болбосун, ойлонуу үчүн, буга чейинки, мындан кийин кыла турган, келечек, өтмүштөгү иштер тууралуу, кээде тобо кылуу үчүн, истигфар айтуу үчүн өзүңүздүн жекелик убактыңыз болсун. Ал учурда ойлонуу учуру. Ар ким үчүн эмес, ар кандай көйгөй маселелер үчүн эмес, жеке өзүңүз үчүн. Самолетко чыккан учуруңузда, самолетто эң биринчи баягы бир нерсе кырсык болуп кала турган болсо, баягыдай шарларды өзүңө так, андан кийин бирөөгө жардам бер дейт го. Бүгүн биз ар ким үчүн аракет кылып, өзүбүздү унутуп калабыз да. Ошондон кийин биринчи өзүңүз туура эмес болсоңуз, башкаларга дагы жардам бере албай каласыз. Анан бирөөлөргө ашыкча дагы болуп каласыз. Бир эле бутуңуз кайрылып калсын эле, бүт баардыгы жаман көрүп калат сизди. Себеби дааратканага дагы өзүңүз бара албай каласыз. Өзүңүздүн ишиңизди өзүңүз бүтүрө албай калгандан кийин ар кимдин ашыкча жүгүнө айланып каласыз. Ошондуктан өзүңүзгө биринчи кам көрүңүз, өзүңүз үчүн убактыңыз болсун.